Рахмат, Жылыз Эсенбековна, урматтуу Алмаз Акунжанович. Өзүңүзгө белгилүү болгондой, биз мынау жерлерде биз шайлоочулар менен жолугуп, бир топ жолугушууларды өткөздүк. Алардын алкагында ошол эле Кара Суу районунда өзүңүзгө белгилүү биздин дыйкандар бир топ түйшүк жаралып атат бүгүнкү күндө. Себеби Кара Суу районун аралап өткөн Сабай каналы бар. Сабай каналында акыркы 3-4 күндөн бери суунун деңгээли төмөндөп, кандай себептен экени белгисиз. Бүгүнкү күндө жалпы эле Сабай, Присабай, Телман, Кыдырша, Жданов, Таширов, Октябрь, Киров жана башка канчалаган айылдар бүгүнкү күндө сууга муктаж болуп турат. Өзүңүз билесиз, мына дыйканчылык оруп жыйноо иштеринин алдында эми 15 күн убакыт калды. Ошого суу чарба башкармалыгына, айыл чарба министрлигине тез аранын ичинде протоколдук тапшырма берип, ошону көзөмөлдөп берип койсок, 15 күндөн кийин уже суунун таңкыстыгы дыйкандарга деле керек болбой калат. Өтө көйгөйлүү маселе, Алмаз Акунжанович. Ошону бир карап берсеңиз. Андан ага утурлай эле Кара Суу районунун мурдагы Нариман, азыркы Манас айыл өкмөтүнүн тургундарынан да бир топ каттар келип түштү эле. Аларды атап кете турган болсок, ошол эле Манас айыл өкмөтүндөгү Осмон айылында номер 76 Эркин Кыргызстан орто мектебинин эскирип, бүгүнкү күндө жаңы салуу же болбосо капиталдык ремонтко муктаж болуп турат. Ошондой эле көйгөй Беш Бойнок айылында бала бакча, Күрөңкал айылында спорт комплекс, ошондой бир топ көйгөйлүү маселелер. Жана ошондой эле Ала Тоо айыл өкмөтүнөн дагы бир топ кайрылуулар болгон. Ал кайрылууларда Ала Тоо айыл өкмөтүндө эң эскилиги жеткен Гагарин атындагы мектеп бар. Ал өзү 700 орунга ылайыкташтырып салынган, бүгүнкү күндө 2000 окуучу иштеп атат. 1962 жылы курулган. Эми бир топ убакыт өткөндүктөн кийинки жылкы бюджетке ушул титулдар тизмесине ушул мектепти дагы киргизсек жакшы болот. Ошондой эле Ала Тоо айыл өкмөтүнүн Кашкар Кыштак, Мөнөк, Тажик Маали айылдарында таза суу көйгөйү өтө көйгөйлүү маселе болуп атат. Аны дагы ушул суу чарба башкармалыгына жеткизип, хотя ошол жерден скважиналарды бир чыгарсак жакшы болот. Бүгүнкү күндө жалпы эле эми азыр биздин коллегалар дагы айтып кетти, айыл башчылардын статусун бул муниципалдык кызматкер кылып, ушуну тез аранда кайра карап чыкпасак болбойт. Жерлерге барганда бардык түйшүк ошол айыл башчыларга түшүп атат. Айыл башчылардын эмгегин мисалы баалап билишибиз керек, албетте. Буну тез аранын ичинде кайрадан карап, муниципалдык кызматкер кылып өткөрүшүбүз керек. Урматтуу Жылыз Эсенбековна, ошол протоколдук тапшырма берип койсок. Рахмат чоң. Алишер Абибуллаевич, айтылган көйгөйлөр боюнча протоколдук тапшырма берилсин.